Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн дагы Жалал Абад базар коргон Жоон айылынан дагы бир жоон курсактуу, белдүү ат чыгып атат сатууга. Азыр ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берейин. Ээси өзүбүздүн ар дайым элге жакшы ат чыгарып, жакшы аттарды тартуулап келген Сүйүн акабыздан чыгып атат, туугандар. Машалла, көкүрөк баштуу, курсак белдүү жакшы ат экен. Азыр атты жакшынан, мүчөсүн зор кылып тартайлычы. Тартып алдым. Машалла, ака, бул атты каяктан таап келип алдыңыз? Бул эми сандыктагы аттардан окшойт, ака. Аттардан экен. Машалла, могу курсак бел, кашкабак, эмне дейт муну, эмне? Алдыларын тартып. Өтө белдүү, көкүрөктүү ат экен, ака. Мойнундагы чозугу кене жаныбардын. Үстүлөрү. Жакшы экен. Алдынан бир тарткан, бир жака бурул. Көкүрөктүү, ака. Айгыры бар бекен? Биринчи ошону айтыңызчы. Зор да. Айгырда жүргөн. Айгыры зор да. Беш жылдыз экен да буягы, беш жылдыз. Жылдыз. Ака, айгырга өзү ушундай аттарды коюш керек да. Эмне дедиңиз? Баягы күздө от качкандан кийин аттын шыйрагы эле калат го. Ооба, алсаң, кудай кааласа. Булар мынакей курсактуу ат, күчтүү дагы болот да. Жайлоо пайлоого дагы, жүктүк артканга. Маалыматын баштадык, ака. Жашы боюнча кандай экен? Жашы 4 жаш 6. Күчүндөгү ат экен да, ака, а? 7 жаш экен да мынакей. 7 жаш болуп калабы? 7 жашта экен да жаныбар, машалла. Болдуңуз көп кыйнабай турган экен, багууда турган ака дейт. Ошол. Минилбей турган дең, а? Бир эки азыркадан чабып койсун кичине. Бирок жылоолору жакшы экен аттын, Зор ака. ат. Улагы өзүнө жараша келет. Ушундай ат жоон болсо, мындай жеңил болсо, ака, могу карасаңыз, тизгин каккандай ыргып аткан. Куту колу алтын, зор ат. Ишик пишик, баягы дефект сефект жок. Кудай кааласа, жакшы ат кылып үйгө коюп, бала чакам ат кылып берем дегендер, жаш ат, төрт асы. Төрт асы эми күчүнө толду дең, эке, а? Мындан буягына дальше багып туруп. Улагына жарайт экен, ачыгын айтайын. Жарайт, аке. Каттаган эмес, акчасына жөндү коет. Ака, баасын айтып таштабайсызбы ушул жерде? Акчасын 200 000. 200 000 камы бар. 200 000 камы бар. Машалла. Кудай кааласа, зор ат алам деген. Ака, бою канча экен ушул аттын? 50 плюс деп коеюнчу. 1,50 элүү плюс. беш десең эми азыр элдер ар экен айта берет. Эл нарагын тартып алсын. Ака, алиги я, машалла. Семиз турган ат да, көрдүңбү? Ажан. Болду, болду. Мындай жоондугуна караганда өзү жеңил ат экен, ака, э? Эй, жаман жеңил, просто багууда турган кезде көп кыйнатпайм. Эми, ака, бу минилбей, сиз деле, ака, баспай жүрүп калсаңыз, урлашып каласыз го, ака. Аттын көкүрөктөрү тартпайм. Көкүрөктөрү зор экен. Машалла. Мүнөздөр кандай экен, ака, аттын кароого? Өтө жоош экен. Өтө жоош. Машалла. Бирака буруп коеюн. Мына бүгүн дагы, ака, арзан ат чыгат экен да ушинтип, э? Кудай кааласа. Зор ат алам дегендер. Жөндү ат алам дегендер алып. Машалла. Була калган бала чака. Ака, породасы кандай, өзүбүздүн эле? Өзү таза карап. Болду, машалла. Кудай кааласа. Зор ат. Болду. Айныган, пайныган ат эмес. Көрүнүп турат. Төрт казык тазабы, ака? Ишиги ээ болгон, көрдүң, э? Полный тартып. Машалла, машалла. Аттын сыны баш мүчөсү жакшы экен, ака. Зор. Дыйкан үйүндө камап багып отурган экен да муну, а? Ооба. Улагын эмне деди, ака? Сиз эми салып көрбөдүңүз. Улагын, ака, жарайт деди. Жарайт дедиби? Эми алигинтип акчасына жарашат. Акчасына жараша дең, э? Акчасына жарашат. Ана мына кыркы берет, кыркы берет деп алигинтип, ака. Бир айылда ушу баласы улак чаап, мен балам деп базылдатып жүргөн ат деди. Ооба. Болду, базарыңызды берсин, акам, жакшы сатып алың. Телефон номер айтып коеюнбу? Өзү эки айтып койсоңуз да болот, экранга да коюп коебуз, ака. Экранга да коюп коеюн. Экранга эле коюп коеюн, а? Болду, машалла. Жештери эми өтө күчтүү болсо керек мунун, ака, э? Эй, комбайнга. Болду. Өтө күчтүү. Базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака. Ушинтип элге жакшы аттарды чыгарып жүрө бериң арзан арзан, ака. Дыйкандан бүгүн тарттык, 400 000 дейт, ака. Эми го аттын бирөөнүн атына сене кое албайбыз, бирок эми анын астында Эй, мындан бияк аттар арзаныраак болобу же кандай болот? экен? Эми үйүргө коем десе, үйүргө хам жарайт болот экен. Кудай кааласа. Болду, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, ака.